Саламатсыздар урматтуу көрүүчүлөр, коомчулукта көптөгөн талкууларды жараткан бейөкмөт уюмдар же болбосо чет элдик агенттер жөнүндөгү мыйзам дагы деле Жогорку Кеңештин окуусунан өткөндөн кийин дагы деле президенттин көз карамында турат. Азыр ошол себептен улам Кыргызстандын көптөгөн жарандык коомдун өкүлдөрү президентке бул мыйзамга вето коюуну чакырууда. Ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз бүгүн. Бул үчүн бизде конокто Бир Дүйнө Кыргызстан уюмунун жетекчиси, укук коргоочу Төлөйкан Исмаилова болмокчу. Төлөйкан айым, саламатсызбы? Саламатчылык, Перизат, рахмат. Алгач эле суроо ушул негизи бул мыйзамды эмне үчүн мындай бир азыр президент кол койбою кандай күтүүлөр бар? Жарандык коомдо кандай мындай бир күтүүлөр бар, прогноздор деп койсок э? Бул аябай маанилүү суроо болуп атат, Перизат айым. Анткени акыркы жума, 2 жума мурун байкадыңыздар, ушу Баткендин ошо чек арада кооптуу жерде жашаган биздин аябай сонун активдүү аялдар, Оштун аябай белгилүү ушу көп жылдан бери иштеп келаткан ушунчалык көзүнүн убактысын жана ушундай бир үлүштөрүн Кыргызстандын өнүгүү процессине кошкон сонун лидерлер. Ошонун ичинде жаңы да бар жана ушу көп жылдан бери келаткан, мисалы Гүлгакы айым да, мен тербилейм, же болбосо Акылбек Ташбулатов, же болбосо ошол эле Баткенден мынакей Инсан Лейлек деген уюм бар. Ушу кандайча коопсуздукту, ушул кандайча ушул дүйнөдөкү чакырыктарды, жакшы идеяларды айыл жергесине чейин жакшынакай болгон эжекелерге, кыздарга, жаштарга үйрөтүп ушундай бир жалгыз гана чөлкөмдө эмес, Орто Азияда, дүйнөлүк коомчулукка дагы өзүбүздүн үлүшүбүздү жана ушундай бир өнүгүү процесстердин бекитүүгө жарандардын көп үндөрү чыкты. Ошонун ичинде 100го жакын жети дубандан чогулуп өзүнчө катты да жолдошту президент Жапаровго. Анткени ошол түшүндүргөндө дагы сиз байкап атасыз, бул жалгыз гана мамлекеттик эмес уюмдардын тагдырын чечилбей, бул деген фундаменталдык ушул конституцияда бекитилген. Ошо Жапаров мырза өзү келгенде ушул конституцияны жаңы мындай бир чакырык менен, жаңы үмүттөр менен баштаган. Ошон үчүн атабыз, вето коюш керек, анткени аябай көп жарандардын мындай үчүрүштөрү болот активдүү жана процедуралар Жогорку Кеңеште аябай бузулган депчи. Ошо баштагандан баштап 10 жыл талкууласа дагы ошол Нарматова айым келип жана ошол депутаттардын тобу баштаганда, ушул 2 жылдан мурунда бүгүнкү чейин регламент бузулду. Анан кандайча ошону биз мыйзамдуу деп эсептей алабыз? Ошон үчүн кайта кайтарыңыз, анткени биз кубаттайбыз дедик ки мамлекеттик эмес уюмдардын ошо драфтын алганга жана журналисттерге да карата каралып атпады беле, албадыбы, кайта кайтарып чын эле үчүрүштү дегенде. Ошон үчүн күтүп атабыз жакшылыктарды. Анан сиз аябай жакшы, буга чейин көп көңүл бурулбаган бир теманы эске алып кеттиңиз. Бул ошол жердеги Жогорку Кеңештеги процессуалдык мыйзам бузуулар жөнүндө сөз кыла турган болсок, ошол мыйзамды кабыл алууда көз көрүнө эле мындайча айтканда депутаттар бир көптөгөн ушул маселе, мисалы ушундай талаштуу мыйзамдарда көбүрөөк жаралат да. Бул буга чейинки ошол эле бул мыйзамды мурдагы караганда дагы, же болбосо жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндөгү мыйзамдарда да көрүп келебиз да. Анан ошол негизи Жогорку Кеңештин ушундай кылып кайсы бир закондорго, мыйзамдарга добуш берүүсү келечекте кандай көйгөйлөргө алып келет? Бул укуктук жактан алардын легитимдүүлүгү жагы кандай болуп калат? Бул ушул процесстер аябай капада кылды жарандык коомду, жалпы кыргыз элин. Анткени ушу тоодо жашайбы же борбордо жашайбы, ар бир түшүнгөн жана акылдуу инсандар процедураны билген. Бул кандайча болуп калып атат деп таң калдык да. Бир четинен бул деген түшүнүп атабыз, глобалдык мындай бир Кыргызстанга көз караш жана
белгилүү чоң эки өлкөлөрдүн бүтүнчө Россиянын мындай өзүнчө бир таңуулаган бир саясаты дагы болуп атат. Жана экинчи жактан ар кайсы жерлерде билесиздер, бул Украина менен Газада согуш болуп атканы дагы өзүнчө бир таасирин берди окшойт. Жана бул акыркы маалыматтар, мисалы Россияда болуп аткан ушул жардыруулар, же болбосо кишилерди өлтүрүү процесстери да бир жолунда фокус кылды да биз деген эч качан кыргызстандыктар кыргыз бийлигин да суранабыз, эч качан ары же бери карабай ким кандай өзүнүн мындай системасын бекитип атабы, ушул Кыргызстан Кытай менен Россия жана ушундай бир мурунку эле ипек жолу деп койгон ортосунда турабыз. Евразиянын ушунчалык бир катышуу жолдору дагы, өнүгүү жолдору дагы аябай келечекте жакшы мындай бир үмүттөрдү берет да, жарандар даже жарандарында караганда. Экинчи жактан бул өзүнчө бир Кыргызстан хаб болуп калышы мүмкүн да, жаңы идеяларды кичинекей өлкө болсо дагы Эстонияда же болбосо башка өлкөлөрдө үлгү көрсөткөнгө бүт мүмкүнчүлүктөр бар. Анткени жаштар дагы ар кайсы чоң белгилүү университеттерди бүтүп ушу Кыргызстанды оңойлук деген үмүттөр бар. Экинчи жактан парламент. Парламент мынакей биз чоң сабак да сиз айткандай, анткени ушул акыркы Созов өзүнчө бир мыйзамдарды да бузду жана мындай ар кандай стигмалар менен кандай деп айтсам ооруп патриархалдык жакшы түшүнбөй же болбосо жакшы түшүнүп ушул мыйзамдарды бузганда коррупциялык элементтер да болду да. Анткени кандай кызыкчылык бар, эмне үчүн бузуп атат дегенди ачык эле айтып атышты. Биз ушул МПОлордун үнүн басабыз, анткени булар мындай бир ачык жарыялайт экен, өкмөттүн ишине кийлигишет экен деп ошондо дагы бул үстөмдүк кылып парламентке атайын бийликке келип алышып ушундай иштегендери бир четинен капа кылды. Экинчи жактан жарандык коомго, жарандарга сонун сабак болду да, кандайча биз эмки шайлоого даярданып жарандар жана кандайча талап коюп ошол кандидаттардан шайлоого келаткан жана ошол программаларды жалгыз гана шайлоонун астында талкуулабай ушул депутат ушул кандидатский программанын келгенден кийин биз өзүбүздүн жакшы добушубузду бергенден кийин аны чогуу жарандар менен чогуу жарандык коом менен журналисттер менен ачыктыкка жана мындай үлүштөрдү пайдалуу иштерди алып келгенге аракеттер жасайт деген үмүттөбүз. Экинчи жактан процедуралар бузулганда системна бузулду да бул. Аябай парламентке дагы өзүнүн бир жаман таасирин берди, анткени парламент бул деген элдин үнү да, эл шайлайт да. Ошон үчүн парламент өкмөткө жардам берип дайыма биз менен чогуу, жарандар менен чогуу мындай эпкил болуп жана гибкий болуп сөзсүз түрдө стратегиялык эмелерди, форумдарды жасаш керек болчу. Экинчи жактан ушундай системно бузулуп атканда чара көрүш керек болчу. Туура мыйзам ченеминде биз ала албайт экенбиз, отуруш жасай албайт экенбиз. Бирок регламент боюнча этикалык өзүнчө бир жакшы документтер бар. Жана бизди аябай капа кылган Европарламентте 2010 жылы да берген статусу бул партнер биздин демократияга умтулган деп парламентти былтыр дагы жаңылаткан Европарламент ишенебиз, ошо МПОлор да айтып атат, журналисттер айтып атат, оор мезгилде иштеп атасыңар, бирок биз ушул статусту күчөтүп мындан да жакшы Кыргызстанга жардам берелик. Анткени бул да аябай тоолуу өлкөлөргө көңүл бурулду. Анткени бир четинен климат өзгөрүлүп атат, экинчи жактан жарандар менен чогуу ушул тоскоолдуктарды алдын ала алуу стратегия болуш керек тоолуу өлкөлөрдө. Ошондо Непал да колдоду, башка тоолуу өлкөлөр колдоду. Ошол резолюция кабыл алынды буунун деңгээлинде тоолуу өлкөлөргө жарандарына ушул мезгилде жардам керек экен деп колун сунуп атышат. Ошон үчүн мен ойлойм, бул жолу ушул таразага салып президент жана президент менен чогуу иштеген аябай белгилүү чиновниктер ушул Кыргызстандын өнүгүү процессине жана жарандарга балта чаппай акыл менен кайта биз айтып атабыз, биз ачыкпыз жарандык коом журналисттер болобу. Мынакей мен дагы бир жолу ушул мүмкүнчүлүк менен пайдаланып айтып кетейин, ошол эле журналисттер расследование кылган мынакей таамашный коррупция чыгып
иште жол сошолде ты аябай ОПГ аябай күчтүн кеткен Кыргызстанда деп айтып атышты эле мынакей алдагы мыйзам ченеминде каралып атат. Ошон үчүн мен журналисттерди жана ушунчалык лидерлерди жана өкмөттү дагы айтып кетет элем чогуу иштеп чогуу мындай бир көз карашыбызды мындай мыйзамдарды бузбай, анткени конституция бузулса, Перизат айым, анда мындай дилемма болот да, Жапаров мырза өзү келгенден кийин ушул конституционный реформада талкуу болгон жана шайлоолордо өткөн, анан ошол фундаменталдык жарандардын укугун өзүнүн конституциясын бузушса, анда легитимный процесстер болдубу же кандай болду деген суроолор пайда болуп атат да жөнөкөй адамдардачы. Анткени конституцияны эч ким кол салбаш керек деген дагы өзүнчө беренеси да бар жана бир гана дискриминацияга бир тарапты карабай, бирок биз ачыктыкка, эффективдүү иштегенге, партнерствого даярбыз деп жарандык коом бүгүн айылдан баштап улут улуттук деңгээлге чейин айтып атканына биз аябай кошулуп жана дагы бир жолу суранабыз, вето коюп же кайта бул мыйзам долбоорун кайтарыш керек парламентке. Анткени парламент да оңолуш керек мыйзам ченеминде. Анан ушул негизи эле мыйзамды талкуу убагында жанагы социалдык тармактарда башка жерлерден карап көрсөк, мындай бир элдин көп ушул жанагы бейөкмөт буюмдар эмне менен алектенгенин түшүнбөгөнү, бир ушундай бир маалыматтын аздыгы бар экен да негизи эле. Ушул эмне себептен ушундай бир феномен пайда болду да, элдер мындай бейөкмөт уюмдарды башка бир нерсе катары кабыл алат да, бирок ошол учурда жанагы мектепке келип тамак ашын бергендер деле булар ар кандай уюмдар экен, китеп алып келген деле ар кандай уюмдар экен, ооба булар жакшы бирок тетигилер жаман деген ушундай бир пикирлер калып калыптыр да. Эмнеден улам ушундай ажырым пайда болду? Бул ажырымдарды биз жөн эле биздин уюмдуку же болбосо 5-6 мамлекеттик эмес уюмдуку деп карабай, ушул 50 өлкө катышкан изилдөөгөчү. Аны 5 жыл мурун жасаганбыз биздин уюм жана ошо биздин партнерлор, мисалы Оштон Энсан Диамонт деген Жамиля Капарованын уюму жана партнерлору, биздин кылым деген Нашвек деген Чынара айым катышкан өзүнүн шериктештери менен ошондо 3 область мындай изилденгенде, Ош областы, анткени 2010-жылкы трагедиядан кийин кандайча мындай коопсуздукту бекитип жана мыйзамдуулукка жолду карайбыз деген исследование болгон. Жалал Абад областы эмне үчүн ушул 10 опурталуу өлкөлөргө майлуусу кирип калды деген суроо болгонда, анткени ошондо 92 урановый жерлер табылып, кыргыз кичинекей Кыргызстаныбызда ошо совет мезгилинен бери алар жүрөт. Бүгүнкүгө чейин Росатом иштемиш болок, бирок эффективдүү мындай иштей албай атат. Бүгүнкүгө чейин майлуусунун акыбалы начар. Аны жалгыз укук коргоочулар эмес, ошол экологдор, ошол доктурлар, жергиликтүү ошо жергиликтүү активисттер бүгүнкү чейин айтып кандайча үчүлүштөр болуп атканын. Үчүнчү жактан Европарламенттен да бир депутат келип ушу айткан Орхусский центрлер жакшы иштейт экен Кыргызстанда. Анткени Орхусский центрде бул деген өкмөттүн мойнуна түшкөндөй обязательствосу. Биринчиси ушул маалыматка аябай жакшы айылдан баштап эл түшүнүш керек Орхусский конвенцияны. Экинчи жактан Орхусский конвенция ушул жергиликтүү адамдарга ушундай урановый же болбосо башка бир коркунучтар болсо катышуу процессине парламентке чейин, президентке чейин катышыш керек депчи. Үчүнчү стратегиялык инструмент Орхусский конвенцияны, бул деген сөзсүз адилет жана таза жана ачык 5 принцип бар. Соттордун сот процессине катышыш керек, ошон үчүн компенсация да алыш керек, эгер де ден соолугуна же болбосо мындай бир үй-бүлөсүнө же болбосо жергиликтүү элге опурталуу бир иштер жасалып атса деген аябай сонун конвенция бар. Ошон үчүн 2 областты айттым, үчүнчү область бул Ысык Көл областы болчу. Анткени бүгүнкү чейин жабыр тарткан адамдар ошондо 30'га жакын аябай мыкаачылык менен аборт жасалган, 20 май 98 жылы
эмгиче ошол баласыз калган аялдар, анткени биздин өкмөт ал убакта түшүнбөй цианидтин кесепетин хлорка менен да бир өтөт болгон жерлердечи. Ошондо анча мынча компенсация алышты, бирок бул тагдыр экинчи кайталабаш үчүн ушул жаңы өкмөт аябай кызыктар болуш керек да, аларга көңүл буруп жана жарыя кылыш керек. Эмне үчүн ошондой болду? Анткени ал жерде министерство здравоохранения болгон, ошол жерде өкмөт болгон, президент өзү болгон, бирок буйталап ушундай бир мыйзамдуулуктан катышканда анан канча жыл болду? 25 жыл өттү да ушул Кунтурун трагедиясына. Ошондо дагы биз айтабыз, эгерде бул кейстерге көңүл буруп кыргыз бийлиги, кыргыз эли сабактарды алып жакшылап иштетпесек, биз тоолуу аймакпыз, ошондо дагы жер тетирөөлөр көп, ар кандай коркунучтар бар. Ошол эле Кунтур таштап кеткен биздин тоолордун үстүндө отходтор бар, жана кандай көлдүн тагдыры болот деген дагы жакшы мындай бир идеялар жана инициативалар болуп өкмөткө да президентке да кайрылганбыз. Ошон үчүн биз айткыбыз келет, үч областты изилдегенде сиз айткан ажырымдылыктар, бул деген үч революция болду. Бирок ошондо дагы сабактар айтып атат, революциялар баякы анча мынча группага пайда берген, бирок жалпы реформалар болгон эмес. Мисалы реформа милициянык, же болбосо реформа ошол силовых структур деп коет, милиция жана чекисттердин жана башка органдар сөзсүз түрдө башка өлкөлөрдө болуп реформаланып жана элге жакын, анткени милициясыз же болбосо армиясыз бир да мамлекет жашай албайт да, ошондо дагы элге жакын болуп эл менен чогуу иштеп коопсуздукту ылдыйтан айылдан баштап. Президентке эми көп азыр оорчулук болуп атат, президент ага көп мындай муктаж болбош керек эле. Эгерде айылдык ошол жердеги институттар жакшы өзүнүн мандатын иштеп, жакшы мындай бир эл менен жакшылап иштеп, ошо реформа аркылуу ушундай иштер болуш керек, ошондо ажырымдар азаят да. Ажырымдар эмне үчүн көбөйүп кетти? Анткени тарыхта дагы башка өлкөлөрдүн дагы тажрыйбасы бар. Эгерде бир группа саясатты жана менчиктештирип алса, бир группа анын туугандары семейный клановая система деп коет, байыйт, анча мынча иштейт, бирок биздин тагдырлар аябай кейиштүү. Анткени биринчи президент да, экинчи президент да жана башкалар даже Кыргызстанга келе албай атат, көрдүңүзбү? Качып, байлык бар, бирок бакыт жок. Ошол сабактар бүгүнкү күндө ар бир жаранга дагы, анткени биздин президентибиз шайлагандан кийин кетиргиске антип кууган болбойт, туурабы? Ошон үчүн биз айткыбыз келет, революциянын сабактары аябай биз үчүн түшүнүктүү болуш керек, жана саясатчылар саясатка барам деген алар дагы өзүнүн мандатын жана жоопкерчилигин сезиш керек. Ушундай мезгилге келдик да, ошондо ажырымдар азайып Кыргызстан ушул Орто Азия же болбосо ошол эле дүйнөдө өзүнүн бир сонун ийгиликтерге жетчү өлкө болуп эсептелет да. Ошондо өзүнөн өзү жарандар дагы байыт да, эгерде духовный жактан дагы аларды түрмөгө айтып атпайбы, биз салып атабыз мындай тарбия деп. Андай тарбия эч качан жакшы болбойт, анткени Северная Корея жана Синьцзян Уйгур мынакей жаныбыз дагы лагерлер көрсөтүп атат, кандай мыкаачылык жана кандай коркунучтар пайда болот мынакей. Анткени бейкубат өлкөдө жашабаса ар бир адам агрессивный жана радикальный болуп кетет экен. Бул да сабактар. Анан жакшы темаларды эме кылдыңыз, мындай көтөрө кеттиңиз да. Ошол эле мисалы жанагы чет элдик агенттер жөнүндө мыйзамга добуш берген депутаттар эртеси күнү эле кайра эле жанагы ошол эле хвостохранилищени эмне кылабыз, анан жанагы донорлорго айталы, эми батыштык донорлорго айталы жардам берсин, же болбосо мектепке жанагы тамак ашка акча жок дегенде да ушу батыштык донорлор жардам берсин депчи. Бүт система кайрадан эле оорчулугу барып барып батыш донорлордун моюнуна ийилип атышат да. Анан ушул мурдагыдай донорлордун жардам берүүсү мүмкүнбү ушул мыйзам күчүнө киргенден кийин? Себеби дегенде биз билебиз, Блинкен мырза да бул жөнүндө эскертип кеткен, бул мыйзам кабыл алынса Кыргызстандагы социалдык программаларга дагы таасирин тийгизип калышы мүмкүн депчи, айтып кетпеди беле?
эң туура перизатайым, анткени дүйнөдө дагы өзүнчө мыйзамдар бар да, официалдуу легитимдүү болбосо дагы партнерский келишимдер бар. Мисалы Кыргызстан ушу эгемендүү өлкө катары үч дүйнөлүк банк менен өзүнүн мандаты бар. Мисалы Всемирный банк, дүйнөлүк банк менен өзүнчө мандаты бар. Европейский банк реконструкции, Европалык банк менен үчүнчү банк это Азия банк, Азиатский банк развития. Ошондо мандаттарында жазылганда кол койгондо эч ага эле болгонмун бар тең. Анан жаңыланып ушул дүйнөлүк процесстер катуу ушундай бир үлүштөргө ушундай кайгыга алып келип атканда ошол банктар өнүгүү банктар өзүнүн стратегиясын оңдоп атышат. Мына мисалы Кыргызстанда дагы ошол Европейский банктын жаңы стратегиясы дүйнөлүк банк өзүнүн эмесин иштетип атат жана Азиатский банк дагы өзүнүн мандатында жазылган жакшы проекттер ошол өнүгүү проекттер үлүшүн алып келиш үчүн сөзсүз түрдө жарандык коомдун күчү күчтүү депчи. Анткени ошол жарандык коом нейтрально ар бир саясатчынын группасын же болбосо ошол дүйнөлүк банктын мандатын карабайбыз, проектти изилдеп туруп анан айтабыз, бул жерде ката болуп атат. Анткени караңызчы, таза суу программалары Акаев мезгилинде эле. Ошол 2010 жылы биз көлгө барып, ошондо Мырза Текебаевда болгон реформатор катары революциядан кийин жана көп саясатчылар, ошол эле политологдор болуп, 2 жума ошо көлдө өзүнчө бир проон менен стратегияны жаңылтканбызда, ошондо исследование алып келген, ошол эле биздин кыргыз исследовательский компания ошондо айтышкан таза суу программасынын мындай бир жакшы үлүшүн алып келбегени бул деген жергиликтүү коррупция депчи. Анткени донор проект бергенде жергиликтүү ошол эле бийлик жакшы иштебей анын ортосунда ошол проектти көзөмөлдөгөн биздин эле Кыргызстандын эксперттери ар кандай коррупцияга малынып, ошол максаты жана идеялары таза суу менен жакшы бир иштерди жасаганга тоскоолдуктарды жасашып, анан кийин качып да кетишкен, башка жумушка да кетип калган. Мындай бир ушундай бир жаман сабактар бар да Кыргызстанда. ПРООН менен иштегенде, анткени ПРООН өкмөткө жардам берет да, жерде мамлекеттик эмес уюмдардын анча мынча эле катышуусу бар. А негизи бул өкмөттүн инициативасы колдойт. Ошон үчүн дүйнөлүк банктардын мандатында жазылып атат. Эгерде жарандык коом көзөмөлдөбө журналисттер расследование жасабаса анда программалар иштебей атат, иштебейт. Ошон үчүн кайта жарандык коомдун катышуу процесстерин башынан баштап аябай жакшы диалог форумдар менен социалдык партнерство деп коет өкмөт менен иштетип аябай жакшы иштерди жасаш керек деп. Анан Филиппиндин тажрыйбасы бар. Эгерде дүйнөлүк банк же башка банк жаман иштесе, ошол жарандык коомдун отчету менен кайта ушул дүйнөлүк банктарды айыпка жыгып утуп кетишкен өкмөтүнө жардам берип. Ошон үчүн бул деген аябай сонун тажрыйба жана жарандык катышуу процессиз бир дагы программа жакшы иштебейт. Экинчи жактан сиз айткан эмне үчүн ушундай бир монстр көрсөтүп койду мамлекеттик эмес уюмдарды дегенде, бизде дагы ушул эгемендүүлүк алгандан бери мынакей таможенный союзга киребиз деп Алмаз Шершеновичтин дагы үлүшү мындай бир татаал болуп калды да. Мисалы 16 жылы референдум жасаганда а жерде таможенный союзга да киребиз деп көп ушул россиялык эксперттер Кыргызстанга келип керек болсо Минфинде иштешкен, керек болсо ГКН отурушкан, көрдүңүз бү? Ошон үчүн алардын түздөн түз мындай бир үлүшү жаман жаман тажрыйбасы Кыргызстандын өнүгүү процессине балта чапканда, анан ошол эле тиги ОДКБ аркылуу мынакей Шойгу жакында айтты, ушу мамлекеттик эмес уюмдар Кыргызстанда күчтүү экен. Мамлекеттик эмес уюмдар деген ал жерде жарандык коом жана масс медиа жана бизнес структуралары бар да күчтүү экен, ошон үчүн биз чара көрөбүз деп атканы бул деген аябай эркиндикке ошо жалгыз гана эл аралык келишимдер эмес. Негизи Кыргызстан бул деген биз ата бабабыздан келген эркиндиктерибиз бар, эч кимге бербеген, туурабы? Ошон үчүн бул деген
аябай конфликтерди түшчү жана биз аябай өкмөт менен чогуу, бийлик менен чогуу, депутаттар менен чогуу. Ошондо бизди аябай кубанткан 5 депутат болду. 5 депутат болсо дагы ушул кандайча мыйзамдуулукту жана жакшылык талап кылебиз деген үндөр болду. Бул деген бизди аябай жакшы мындай бир вдохновлять этип жана ушул ветаны суранып атканыбызда дагы мен ойлойм көп азыр мындай бир ар кандай ситуациялар өттү. Ошонун ичинде Москвадагы азыркы күндө мигранттар статусу аябай коопсуздугу начар болуп атат жана алар Кыргызстанга Орто Азияга келип аткандан кийин мынакей самолет аябай татаал тултура келип атат. Ошон үчүн биз коом менен чогуу, өкмөт менен чогуу иштетишибиз керек жакшылыктарды. Биздин убактыбыз аябан ачылып баратат. Ошол эле негизи эле кайра эле Москвадагы акыркы болгон окуяларга кайра кайрылып келе турган болсок, анда ошол негизи Орусиянын мисалында укуктук же болбосо жарандык коом жок өлкө кандай боло турганын көрө турган болуп да. Себеби дегенде ошол эле көз көрүнө кордукту, зомбулукту колдонуу, кармалган кишилерге карата аларды видеого тартып чыгаруу деген сыяктуучу. Анан ошол эле учурда биздин мигранттарга каршы дагы аябай бир ксенофобиялык маанайдын өсүп атканын көрсөк болот. Буга ошол эле учурда алар менен мисалы ошол эле инсан лейлик коому иш алып барат мигранттар менен да. Демек ушул мындай жарандык коом кыргыз коомунун бардыгы эле жашоосунун ар бир эле бөлүгүнө кирилишиптир да, мындайча айткандачы. Анан негизи ушул мүмкүн сиз азыр ушул эфирден пайдаланып мүмкүн президентке же болбосо жалпы коомго, депутаттарга же болбосо кайсы бир сөзү өтө турган кишилерге кайрылуу жолдоп алсаңыз болот ушул мыйзамга ветого чакыруу боюнча. Перизат айым ушундай мүмкүнчүлүккө, анткени бул жалгыз гана бир дүйн эмес. Мен дагы кайталап кетейин, 100 жакын мамлекеттик эмес уюмдар айылдан баштап ушул 7 дубандан өзүнүн суранычын жолдошту, жолдоду президентке. Ошондо да түшүндүрүп айтышты да эмне үчүн. Ошондо мигранттардын укуктарын жана алардын үй бүлөлөрүн укуктарын мындай бир жакшы жолго салганга азыркы кооптуу мезгилде ошол инсан лейлиги жана өзүнчө платформа бар Орто Азия боюнча. Ошол эч жактан бери анын ичинде биз да бар болчубуз эксперт катарычы, ички мигранттар жана тышкы мигранттар деп бөлүп алыпчы. Ошон үчүн биз айткыбыз келет, Кыргызстан 7 миллионго жакын эле адам бар деп мен да көп айтып атам. Бангладештин мен досум айтат, канча миллионсуңар деп, мен 7 миллион десем, бизде 126 миллион, бата эле жасап койсоңор болот да иште дегендей. Азыркы мезгилде аябай көз каранды мындай бир көз караш болуп атат да Орто Азияга, бөтөнчө Кыргызстангачы. Анткени мынакей Росатом дагы айтып атат, биз деген уран жаңыртабыз деп. Экинчи жактан исследованиялар көрсөтүп атат, тоолуу аймак жана климат жана ысык көл керек болсо кичирейип атканча суу жетишпей, эксперт айтып атат, суу конфликти болуп калышы мүмкүн эмки ушул жайда депчи. Ошон үчүн биз аябай кризистик мезгилдебиз жана баарыбыз тең мындай бир мурунку же болбосо азыркы мындай бир каталарды же болбосо бир түшүнбөстүктөрдү иштеткенге диалог аркылуу ошол эле айылдан тиги улуттук деңгээлге чейин же болбосо ошол эле Россияда иштеп аткан, Казактар да иштеп аткан биздин партнерский солидарный мындай бир сеттер деп коебуз, чогуу диалогторду түзүп өкмөт менен чогуу чыгып кеткенге биз даярбыз. Тажрыйба да бар жана айтчу жакшы рекомендациялар да бар, сунуштар да бар. Ошон үчүн мен дагы бир жолу ишенип кетет элем, эч кандай пропаганда ушундай бир немеге ишенбей, ушул түрмөдөн баштап түрмөнү ачып түрмөдөгү ушундай кайгыда калган адамдар менен чогуу биз ыйлап сыктап өлүм жазасын кетирдик элек, гумандуу ушундай жолго түшөлүк деп келаттык элек жана ушундай бир ар бир эркиндиктин өзүнүн баасы бар. Кыргызстандын тажрыйбасы аябай башкаларга мындай суктаныч менен айтып келишет, бирок биздин саясатчылар, номенклатура, мисалы биринчи президент, экинчи президент, биз дагы эле кечирет элек аларды, эгерде алар чыныгы айтып мынакей уурдалган капиталдарды алып
келип атабыз, кечиргилелим деп мындай бир жакшы сөздөр менен кайта мамлекеттик эмес уюмдар күнөөлүү деп өзүнүн мындай бир жаман ишин, жаман үндөрүн кошуп атканы аябай капаландырат. Жана бул сабактар, акыркы сабактар ушул чечимдерди чечүүчү инсандарга, чиновниктерге, өтөнчү президентке биз кайрылып атабыз. Ушул жарандарга жакшы көз менен карап, партнердук мындай бир колду сунуп иштеткенге мүмкүнчүлүк бериңиз жана мыйзамдуулукка жол ачып бериңиз. Анткени көптөн бери сиз айткандай мыйзамдуулук болбой аткан, мынакей керек болсо криминал менен эми башка бир жаман чиновниктер бөлүп алыптыр Кыргызстанды. Азыркы мезгил баарын ачып атканы, биз журналисттерди куттуктайбыз, анткени ушул журналисттер ачкан мунун баары тең, жана жарандык коомду да куттуктайбыз, жана биздин бийликти Жапаров жана Ташиев мырзаларды биз айткыбыз келет эле, азыркы жасап аткан күрөшүңөргө мыйзамдуулук керек жана ошол легитимдүү процесстер керек. Жарандык коом жардам бергенге даяр. Чоң рахмат, Турканайым, урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн ошол жарандык коом тарабынан президентке чет өлдүк өкүлдөр же болбосо чет өлдүк агенттер жөнүндө мыйзамга вето коюуну буга болгон чакырык жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто Бир Дүйнө Кыргызстан уюмунун жетекчиси укук коргоочу Төлөйкан Исмаилова болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Бекзат Айткурган. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Ийгиликтер, жакшылыкта жолугабык.